Ардактуу журтум, арыбаң, өнөрдү сүйгөн элсинбе? Андан алакан чаап койгула, калкым, акындар ырдап берсинби? Алыкең азыр жигиттин гүлү деп ырдаган менминби же сенсиңби? Айтор кандай болсоң ал болсун, мен ырдайын чың эң эркимди. Кагылайын, калың журт, Назиранын тоюна куш келгенин айтайын, алы менен Азамат жуп келгенин айтайын, анан жан дүйнөсү жамгырга бүгүнкү жуп келгенин айтайын. Бул да жараткандын кылганы, жараткандын сыйлары. Жамгыр сымал Назиранын да жаап турсун ырлары. Көдөрүңөрдүң аралап көйкөлгөн сонун ырлары силердин көңүлүңөрдү сырдады. Кагылайын, Назира, бак кошулсун багыңа, байсалдуу болсун сапарың, алыскы жолдон арыла, арыла, бирок арыба, жаш бойдон жүргүн ар качан, өнөрдүң кирип баамына, ырларың менен кашыңдаңа, бүгүн сен отурган элди дарылаң. Ой, олтурган элим кулпурат, бул өнөр постор ырдайт деп мынаң алакан чаап умтулат. А могул жакта бир досум улам улам кыйкырат. Акын деген ошондой, айтчу сөзүң көөдөнгө койбойт экен кулпулап. Эми кагылайын, Назира, бул сахна деген сахна экен. Ар бир ырың кайрыгың ак калпак элге жакса экен. Өнөрдүн улуу жолундан өзгөчө бакыт тапса экен. Бирок аял жакшы, эр жакшы. Бирөөнүн үйүнө Назира кийин ак жоолук салып басса экен. Сахнанын элең эмес, буйруса бирөөнүн багын ачса экен. Кыргыздын кымбат жигитин кара чыңыр ырдап туруп той тапса экен. Эй, олтура бербей кыйкырып, ой, бирөөсү Назирага жакса экен. Эй, Назира, сен ак эмгектиң аткарсаң, ак калпак элден макталсаң, элибиздин ырдаган эл артиси болорсуң, ырыскысы дөөлөтү тең артиси болорсуң, дөөлөттүң атка конорсуң, узак ырдап сахнада мөөнөттүң атка конорсуң, ырларың жагып кыргызга сөөлөттүң атка конорсуң. Бирок андан да мурун карачы, бирөөнүн жары болуп, бакытты жары болуп тага көр. Көөдөнүндөн ырыскы багы болуп таба көр. Ак калпак кыргыз элинен ай жылдыз болуп жана көр. Элиңден батаң ала көр. Андан мурун, Назира, сен эне болуп бала көр. Эл артисти качпайт эч жакаң, ой, биринчи баатыр энениң ала көр. Чын элең айтат кыргыздара, бул Азаматты чечен деп. Ак тилек айтып жатасың ар бир сөзүңдү бекемдеп. Баатыр энең ал дедиң, күйөөгөң эрте бар дедиң, ар бирин айтып шекер кеп. А мен ойлонуп калдым, Назиранын концертиң эмес, бияктан үйлөнүү тоюң экен деп. Ырас, ак тилек дагы жакшы да, бирок биз бүгүнкүнүн ырдайлың, ал тойлор эртең астыда. Мынабунчаң элдин баардыгы той эмес, концерт көрсөк деп толкундап келип жатты да. Илгертен кыргыз кеп айтат, билесиңерби, эмнени айтат? Алысты көрө билгендер ушинтип алыстың ырдайт деп айтат. А көрсө, биздин дөң азамат көкөлөп учкан шумкардай, муну өрдөк ал десең, казалат, канатын канга тийгизбей казалса дагы тазалат. Кыйкырып аткан жандарда ыры менен жасалап, агайын тууган калкынан ак кызмат менен баталат. А мен болсо жаныңдан ээрчип жүргөн баламын. Сен комбайндай жөнөсөң, какылдап сөздү таба албай артыңдан ээрчип каламын. Сен аргымаксың дуулаган, сен дуулдап кеткенде чаңыңда калат карааным. Антсе дагы артыңда жанашып келген убагым, катар бүгүн микрофон талашып келген убагым. Мына бул залды көргөндө агызайын мен дагы оостон шекер булагым. Баятан бери карата курайын десек тамаша, байкелерибиз тетияктан коштоп турат той санаса. Негизиң акын деген ушундай көтөрөт бийик намысты. Ошолор сенин районуңан окшойт го, мен ырдасам, жанагылар кыйкырышпай калышты. Жо, биз акындар ушундай, что вижу и то пою, көргөнүбүздүн ырдайбыз. Эл аралап кыдырып келгенибиздин ырдайбыз. Анан дагы алып баруучу кезекти бергениңиздин ырдайбыз. Ашуулар бар алдыда, чыгармачылык белеси. Ошончо жердин баарына тартылсын Назиранын желеси. Чөкпөсүн деп тилеймин турмуштун дарыясына чыгармачылык кемеси. Узагыраак жашасын ушундай кыздын өстүргөн атасы менен энеси. Анткени атанын эмес, Назира Ала Тоого кыз болду. Энесин эмес, Назира азыр эл журтуна кыз болду. Уруугаң эмес, Назира азыр улутуна кыз болду. Могунчаң эл өнөрүн угушуна кыз болду. Демек, сен айткандай, жамгырга концерти дагы туш болду. Былтыркы жазда, билебиз, бизден жамгыр алыстап, чөп кымбат, элдер кыйналды, эгер мен айтсам калыстап. Бүгүн Назира концерт бергенде ак жаан болуп асмандан жамгыр төксө, табышмак. Айланайын, Назира, күзгө чейин концерт берсең, дыйкандар жыргап калышмак. Негизиң аалым оолуялардын оозунда мындай кеп болот: асмандан түшкөн жамгырдын Алла Тааланын рахматы деп коет. Демек, жакшы адамдын кечесинде жамгыр дагы көп болот. Эшикте жамгыр төгөт тиякта, акындар төгөт биякта. Катар жатса төгүлүп, калк укпасаң уятта, агайын тууган калкына ырдап келип турат да, комуз кылын акындар тырмап келип турат да. Айланайын, азамат, кээ бирөө санаа жеп жатат. Кээ бирөөлөрдү байкасам, көздөрүндө кеп жатат. Эстраданын концертин көрөбүз десек, экөөсү комузун кармап, биерге эмнеге келди деп жатат. Ой, биз акындар деген ушундай асылын сөздүн эли үчүн тапкыч болуп иштейбиз. Кыйшык эмес түз жолго баскыч болуп иштейбиз. Филармониядан өтүүчү концерттердин ил боюнун башын ачкыч болуп иштейбиз. Эми бакылдап кечкен ырдадык, булардын баары тамаша. Тамашаң айтып ырдайбыз көңүлүңөргө жараша. Баарыңарга тилерим, башыңарга бак консун. Ар бир кыргыз уул кызынын ден соолугу сак болсун. Силердин отурган ушул ордуңар президент тактысынан да жогору турчу так болсун. Бүгүнкү Назирадай сулууга баарынын пейлиң ак болсун. Эшикте мейли суук болсун, бирок жан дүйнөңөр жас болсун. Ал эми, Назира, сага ийгилик, эсен аман жүрө бер, эл журттун баарын сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым күйдүрүп. Албетте, эстраданын жылдыздары асманда, көктө жанышат, агайын тууган калкына аргендей обон салышат. Сен айткан жигиттердин баардыгы телевизордон көрүп алып эле кабыргалары кайышат. Алар мына залга келишпейт, анткени Назираны көргөндө приступ кармап калышат. А мен болсоң ушундай эртеден бери силерге эл күлсүн деп ырдадым, курбу курдаш кошулуп тең күлсүн деп да ырдадым. Эми биз деле бакылдатпастан Назиранын угалың оркестр менен ырларын, анткени таланттуулардын баары бар, ар бир айткан сөзүндө шекери бар, балы бар. 6 күн ырдай берсе да, алардын чарчабай турган жагы бар. Эмесең, ырын кыскартсын азамат менен алыңар, алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Ак бата болсун биз үчүн, эгерден арзыса, колду чабыңар. Азамат Болгонбаев, Аалы Тоткочев.